Орусияда миңдеген мекендештер бұл кезде Қырғызстанға қайтуыны еңсеп тұрышат. Карантин алынып, жұмыш орындары ашылған менен чекаралар жабық. Москвадағы Қырғыз елшісі Алекбек Жишенқұлов менен мекендештердің ауалы жана елшілікке айтылған сын пікірлер туралы кеп құрабыз. Алекбек Мырза, соңғы 4 айдың ішінде Қырғызстанға қанша мекендеш қайтарылды? Азыр кездегін күтіп тұрған қанша жаран өз бар? Бүгінгі күнде 77 ұшақ менен 18900 адам ұшақ менен кетишти. Бардық региондардан Москва, Санкт-Петербург, Якутия, Екатеринбург, Новосибирск, дагы башка шаарлардан. Андан тышкары 52 автобус менен 2500 ошо Россия Казакстандын чек арасынан өткөздүк. Солилецк жана Бузулукта чогулгандарчы. Бүгүнкү күндө кетебиз дегендер өтө көп да. 16-17 000 адам. Очередке келип жазылгандар 8 000 болду бүгүн. Биз айткан сайын асайбай эле күнүгө келишет. Бүгүн сизде мүмкүнчүлүк болот. Интернетте деле көрүп аткансыздар болуш керек. Күнүгө көп киши жазылат да. Региондордо дагы 10 000 да, эгер мындай караштырсак. Бул бери эле жагы. Андан тышкары деги эле мындай груза тиги пассажир потокту карасак, ушу 160 000 бир 2-3 ай, 3 айдын ичинде эле бир кварталда Кыргызстанга кетип, анан бияка келчү экен да. Ошонун баарысы Кудай шүгүр көбүнчөсү сабырдуулук менен күтүп отурушат да, баягы регулярный рейстер качан ачылат деп. Биз ушу 17 майдан бери чартердик рейстерди атайын уюштура баштадыкпы. Негизинен биз ушу кош бойлуу, оорук чал, кичинекей балдар менен учурдук. Ошонун арасында 8 000 кош бойлуу, таң каларлык ушунча көп экен да кыргыздар. Студенттерден 2 000 кетирдик. Ушундай бир өтө оор абалдагы 4 000 оорук чалдарды кетирдик. Анткени бул жерде бизде комиссия иштеп, ошо ар бир адамды кандайдыр бир ыңгайсыз абалда болгон кыйналып жаткандарды аракет кылдык. Тилекке каршы ар кандай дагы окуялар болду, бирок негизинен ошондой болду да. Анан студенттерди көрүп алып жаштар кетип атат деп, же болбосо курсанттарды болуп жаштар кетип атат деп. Биз тегиз бардык региондордун өкүлдөрү менен кеңешип, бардык региондорго калыс учурганда аракет кылдык да. Орус өкмөтү 15 июлдан кийин шериктештиктеги мамлекеттер менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде чек аралар ачылат деп билдирген. Кыргызстан менен чек араны ачуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатабы? Жүрүп жатат, бирок бул маселе тилекке каршы Кыргызстанда коронавирус күчөп кеткенге жараша азыр кичине чоюлуп атат да. Ошол Кыргызстанда абал качан оңолсо, ошо Россиядагыдай, Москвадагыдай буюрса ачылат деп күтүп атабыз. Биякта дагы Россиянын өкмөтү дагы кызыктар, ошо Кыргызстанга учалык деп жардам, кыргыздарга жардам берип деген аракетинде да. Элчиликте чартердик рейстерге билеттер сатылып жатат, тааныш билиштерге берилип жатат деген айыптоолор бар. Кыргыз диаспорасындагы чоң уюм элчиликтин ишин сындап чоң кат жазды. Анда ошол коррупциядан тышкары ошол элчиликке келип арыз жазгыла деген талап коронавирустун жайылышына түрткү болуп жатат деген сын айтылды. Буга кандай карайсыз? Мен буга макул эмесмин. Анткени бул болбогон сөз. Бул баягы ошол айткан кишилер аэропортко барып жугуштуруп бирдеме кылса бир жөн да. Башында баягы биякта ошо апрелде аябай күчөп атпады, күчөп атканда биз коронавирус жок деген кишилерди в основном учурганбыз да. Врачтар кабыл алган, справкалары бар болчу көбүнчөсүн. Мына 150 элчиликтен биз эле иштедик. Ошол жанагы лидер сөйлөөлөрдүн сөзүн уксак, биз баарын жаап коюп, жашынып жатып алыш керек экен да. А жанагы 8 000 боюнда бар учкан аялдар эмне кылмак? Алардын тагдыры эмне болот? Көчөдө калмак беле. Шыгылып жерде эми бөйрөктөн шыйрак чыгарып алыш керек менин оюмча. Болбогон сөз. Мындай сынды туура кабыл алам да, бирок бул сынга негиз жок деп айтам. Анткени ошол ал 50 кишинин баарысы колдогон эмес. Алар күнүгө биз менен келип иштешет, ошо райондун көбүнчөсү жетекчилеричи. Ал ошо бир эки интригам бар ошол жерде.
Аларга мындай каалаганда биз ошолорго рейстерди берип койсок да, анан алар бөлүштүрсө. Мына 17 майда самолет учурганда эсиңерде коррупция деп көп сын пикири болгондо, мен ошону окуп алып аябай кыжалат болгондо ойлонуп кандай кылыш керек деп диаспорага ошо кезде диаспоранын көбүнчөсүнө бергенбиз. Эми баарын мен күнөө албайм, бирок кээ бир учурлар болгон. Ушу диаспоранын ичинен активисттер мен силерди учурам деп бир кандай бир бирөөлөр чай деп айтыш экен, бирөө акча бергиле деп ушундай талап кылыптыр да. Биз ошондон кийин атайын бир комиссия түздүк өзүбүздүн кызматкерлеринен, анан ошо эмелердин ичинен волонтерлорду, таза баягы эч жакка аралашпаган жаштарды, бүгүн сизге мүмкүнчүлүк болот ошолорду, жаштарды көрөсүңөр. Андан тышкары дагы биз ошо МВДнын өкүлүн чакырып атайын комиссия түзгөнбүз. Кандай ким акча кайсы жерден канча акча алды изилдегиле. Мисалы элчиликтин ичинен мүмкүн эмес, анткени видеокамералар турат бардык. Мен атайын элчи болгондон кийин ушул коррупцияга каршы күрөшөбүз деп жаңы бир 30 ашык камера койдурганбыз да, сыртына ичине бул жерде эме жок деп. Ички иштер министрлигинин Москвадагы өкүлчүлүгү ушул билет саткандар жөнүндө, ортодо акча алгандар жөнүндө кабарлап жатат. Бул ортодо акча жасагандар кимдер? Элчиликтин кызматкерлериби же коомдун өкүлдөрүбү, активисттерби? Негизинен ошо активисттердин арасынан чыгып атат. Белгилүү, бирок арыз жок да. Мындай далилдер керек да. Арыз жок. Анан жанагындай баланча миңден сатып атат деген, мен мага деле жеке фейсбуктан көп кайрылат да, мен суранам, хорошо факт болсо жазыңызчы мага. Сиз деле менин комментарий уктуңар, личкама жазыңыз, гарантия беребиз, коопсуздугун биз караштырайлык, жазайлыксым, макул макул деп коюп жазбайт эч ким. Тилекке каршы бул коррупция ушундай биздин менталитетке сиңип кеткенби түшүнбөйм да. Эмне үчүн ушундай кылат? Ушу кыйналып жүргөн адамдардын үстүнөн тыйын алыш, бул наданчылык да. Бул мен бул маселеге келгенде абдан принципиалдуу карайм. Кимде ким эгер ошо шектелсе дагы, мен мына азыр элчиликте көп алмашуулар болду, угуп атасыңар да, көп кадрлар кетти, көп жаңылар келди. Мен үмүттөнөм, тазаланабыз бара барачы. А ошол активисттердин арасында дагы бүгүнкү күндө тазаланып атат. Мисалы кээ бир шектүү активисттер, мына чүйдүн коому кечээ эле чогулуп башка бир чечимге келиптир, башка бирөөнү шайлаптыр. Бара бара тазаланат. Бүгүнкү күндө бул маселени жалпы жапа тырмак, сиздер дагы бизге жардам бергиле. Ошондой маалымат түшсө бизге айткыла, изилдейбиз, сөзсүз карайбыз. Мына коомчулукка дагы, биздин элибизге дагы кайрылып коет деле, мына учуп кеткендер дагы, балким силер көрүп карасыңар, бул биздин бүгүнкү передачаны факт болсо, качан кимге кайсы жерде бергениңер жазып бизге жиберилечи, мына личкага. Мен фейсбукка, мен ар дайым тилекке каршы баарына жетишпейм, бирок жазып берсеңер биз сөзсүз карайбыз и мыйзам чегинде жазалайбыз ошол адамдарды. Орусияда иштеп жүргөн доктурлар Кыргызстанга ыктыярчы болуп кетип жатышат. Биринчи топту Бишкекте эч ким тоздой коюп сынга кабылды. Бул Кыргызстанга барып иштеп жаткан ыктыярчы доктурларга кандай кепилдиктер бар? Аларга кандай иш жумуш шарттары түзүлдү? Ооба, бүгүнкү күндө бир 110 кетти да. 110 врач. Дагы калчылар чыгып атат, бирок Минздрав ошого даярбы, даяр эмеспи кептин баарысы ошондо да. Эми Минздрав кепилдик берген. Биз атайын мындай чат түздүргөм, мен ошо кеткен врачтардынчы. Ал чатты биздин дипломаттар дагы көзөмөлдөп карап турат да, кандай арыз муундары бар. Тилекке каршы кемчиликтер бар, болуп келатат. Кээде суу ичпей, тамак ашы жок калып, анын баарысы сигнал чыкканда эле биз сразу Минздравга же болбосо ошол жергиликтүү бийликке кабарлашып чара көргөнгө аракет кылабыз да. Эми мындай да, тосуп тосуп албай бул дагы саясат кылып ичти да. Мына башында талашып калышты. Мен тозом, мен тозом деп.
мен элчи катарында, мамлекетчил адам катарында негизги биздин элибиздин ден соолугуна пайдалыгына ойлошум керек. Туурабы? Кантип ошол врачтар больницага жетет, кайсы больницага Минздрав бөлүштүрөт, өзлөрү билет да, туурабы? Канча врач каякка, канча министр каякка барыш керек. Негизги максаты биз мына көрүп аттыңар, биз чогултуп аттык. Ар бир адам менен кепилдик алып аттык, мен барганда иштеп берем деп. Жардам бергилесе кетип атышты, анан барганда тиги жанагындай кемчиликтер болду да. Мен деле постум жаздым, көрдүңөр го, Минздравтын кызматкерлерин жоопкерчиликке тартыш керек ушундай болсо депчи. Мен милдетим биякта врачтар ошо өзлөрү каалоору менен ыктыяры менен бизге келип учургула дегени, мен аларды учурдум. А тиги жакта тосуп алышты. Ким тосуп алганды? Главное ошолор элдин ден соолугун ойлогон адамдар болсун. Элге жардам берген адамдар болсун. Калганы эми азыр кээ бир партиялар көрүп атасыңар, кээ бир саясий топтор өтө аша чаап кетип атат. Ушул врачтарды алып баргандан кийин өзүнчө пиар кылып атышпайбы? Менин оюмча бул деле туура эмес да. Бул кезде орус казак чек арасында 700 кыргызстандык турабыз деп кайрылып жатышат. Бузулуктагы жарандардын маселеси каралабы? Каралып атат. Бүгүнкү күндө бул маселени мен ушу биздин республиканский штабтын астына кат жазып маселени койгом. Андан тышкары Оренбургтун жетекчилиги менен биз байланыштабыз. А жерде кандай палаткада эми алар деле чарчашты. Оренбург түшүнүп атасыңар да. Бизде баягы чыккан деле кыйкырып чыгып атпайбы? Бирок бул тартипсиздиктен да ачык айтканда. Биз эгерде биз айтпасак, сиз байкап атасызбы? Ар бир пресс-релисте айтабыз. Казакстан Россиянын чек арасы жабык, барбагыла деп. Болбой, барып алышат да. Өзлөрү да кыйналат, биз дагы кыйналабыз. Бизге баары бир эмес элибиздин тагдыры. Ошол жерде көрүп алып, зейнин кейит ачык айткандачы. Бирок эгерде биздин өкмөткө таандык болсо бир жөн. Азыр Казакстандын өкмөтү маселеси ошондо турат да. Казакстанда бул илдет аябай күчөп атат. Тилекке каршы. Ошол себептен ар бир автобус, мына 52 автобус жөнөттүк деп айтпадыкпы? Алар менен макулдашыш керек. Маселени койдук. Казакстандын бийлиги бүгүнкү күндө азыр жооп бере элек. Бир нерсени кайрылып айтып кетейин, биздин мигранттар ошол жака барып алып көбөйсөк бизди кой берет деп. Баягы эме бир өзүнчө бир саясат кылып атканда же кээ бир саясатчылар бара бергиле ушу анан баарыбызды ушу элчиликти күнөөлөйбүз, тигилерди күнөөлөйбүз деп. Кудайга шүгүр, жөнөтүп атабыз го. Эгерде бизге эмне максат? Элибизди кармаганга, туурабы? Ошол эле Соль Илецк же болсо Бузулукта деп. Максат жок бизде. Же болсо Москвада же башка Россиянын баары кетип калса биз сүйүнмөкпүз да. Биз деле адамбыз да, туурабы? Мына күнү түнү иштеп атат биздин балдар. Рахмат ушул диаспоранын лидерлеринин көбүнчөсү туруп беришти. Дагы эле туруп атышат. Азыр продуктыга асайды. Негизинен эки маселе. Бул учак маселеси же болсо ошол Соль Илецкиде кетиш маселеси автобустар менен. Экинчи маселе бул дары дармек маселеси. Мына диаспорлар чогултуп биз бияктагы гуманитарлык ар кайсы уюмдарга чогултуп жиберип атабыз. Көрүп атасыңар да, прямой жиберип атабыз. Ошко Бишкекке учуруп атабыз. Алар аякта бөлүштүрүп атат биздин балдар. Эки маселеде дары дармек менен тиги ушу кетүү маселеси абдан орчундуу маанилүү болуп атат биз үчүн. 2-3 ай мурун жумушсуз калган, ошол батирине акча таба албай калган мекендештерге жатакана уюштуруу, тамак аш уюштуруу маселеси курчутурган. Азыр мындай зарылчылык, муктаждык барбы? Хостелдер негизинен жабылган, анткени биякта режим уже тиги баардык жагынан оңойлонуп иштегенге шарттар. Мына бүгүнкү күндө бизде ошо миграциянын өкүлчүлүгүнө мен тапшырма берип, алар тактап чыкты. 4000 жумушчу орун бар. Баарысы эле Москва, Московская область, башка региондордо. Курулушчу болобу, швея болобу, жанагы теплицага иштеби барды, барып иштегиле деп көбүнчөсү ошол чыгып кетишти. Жигиттер туура түшүнүп иштейбиз депчи. Бир 15 кишидей калды, алар жаш балдар менен. Аларды биз колдоп, продукты менен обеспечип бүгүнкү күндө эметип атабыз.
алардын же кетерге билети жок, же биякта жаш төрөгөн балдар же болсо 2 жашка чейин балдар иштегенге мүмкүнчүлүк жок да. Ошол себептен биз аларды бүгүнкү күндө колдоп барчасынан жардам берип атабыз. Кыргыз өкмөтү Орусиядагы мигранттарга бөлгөн акчанын эсеби чыктыбы? Жалпы жондон 12 миллион келген. 12 миллиондун 2 миллиону калды бизде. Ар бир эмени эсеп бул тамак ашка кеткен жанагы жалаң эле Москвада эмес, муну Екатеринбургка жибергенбиз, Новосибирскиге жибергенбиз, хостелдерге кеткен и жанагы бузулуктан кеткен автобустарга кеткен да. Биздин өкмөттүн эсебинен кеткен тиги уккандыр саны. Коронавирус пандемиясынан кандай сабактар алынды? Эми чоң сабак алдык, кача айтканда, эң биринчиден бул кадр маселеси. Ушундай апаатта, кыйынчылыкта адамдын сапаты, адамдын психологиясы, адамдын философиясы терс эле чыгып калат го. Ушу дипломаттардын арасында тилекке каршы мындай өтө өзүмчүл, өтө бир мамлекетчил эмес мындай эмелер адамдар бар экен. Бүгүнкү күндө алар көбүнчөсү менен кутулдук, ачык айтайын. Деги эле мен бир нерсеге келдим. Биз ушу дипломат, мен мурун дагы айттым эле, дагы айтып коеюн. Ушу тышкы саясат боюнча мыйзамды өзгөртүш керек экен. Дипломаттар өзгөчө Россияда иштеген элге жакын болуш керек. Элдин баягы көйгөйүн, элдин эмесин мындай тиги сезип туруш керек экен да, жүрөгү менен. Жөн эле баягы кээде галстук кийип, кагазды переговор катышса эле дипломат деп атпайбы? Элге, мамлекетке күйгөн кишилер болуш керек экен. Менин эң чоң жыйынтыгым. Экинчиден бүт жаңы технологияга өтүш керек экен да. Мына очередьтер туруп мага айтышты да тиги биринчи эме электронный очередь деп. Электронный очередьке түшсөк шарттар керек экен, акча керек экен. Ага акча каражат жок. Бизге мисалы жанагы өкмөттөн бөлүнгөн только тамак ашка и только транспортка уруксат берилген. Анан тиги эмеге хостелдергечи башка эчке уруксат берилген жок. Каражат жок. Ошону жаза албай калдык. Андан тышкары мына дагы айтып коеюн, мына электронный правительство деген Кыргызстанда башталып, аягына чыкпай калбады. Мен айта берем муну ачык эле. Ушуну чыгарыш керек экен. Документооборот менен тез убакыт жоготуп коебуз да. Мисалы бир маселени жазганда кагаз түрүндө аяктан келип, электронный почтага келип, анан эметкенче эле аябай убакыт созулат экен. Үчүнчү маселе мен ойлойм, бул ошо мигранттардын активисттердин арасынан дипломатиялык жумушка тартыш керек экен да. Тилди билген, маданияты жогору, билими жогору, өзү кыргыз элге күйгөн жаштар көп экен да. Өзүм көрдүм көзүм менен. Эчтекеден коркпостон жанын ачык айтканда канжыга байлап коюп ушул эмеде жүрүштү. Коронавирус менен ооруган кээде талаада калган кыргыздар болду да, билесиңер. Алар үчүн атайын квартирага өкмөт уруксат бере эмес. Биз элчилик каражат чогултуп ошолорду бактык. Эки квартира атайын, үч бөлмөлүү же квартиранттар үйлөрүн чыгарып салган, же болсо достору коркуп баягы апрелде өзгөчө үйүнөн тиги квартира кайра кабыл албай болгон. Ошол себептен талаада калган коронавирус менен эметкен бардык ошолорго тамак ташып жүрүштү биздин балдарчы. Ошол да диаспораны жана айтып атам, жапжаш балдар, кыздар. Же болсо колл-центрде иштеп атат. Мына азыр көрөсүңөр чыкканда. Дагы эле иштеп атышат. Кээ бирлери чарчап уже алмаштырып ушундай эме болсо да, өз ыктыяры менен болгондо дагы прямой мага кат жазат. Мен иштейт элем деп чакырып, анан бизде бул мындай закрытый объект да элчилик. Спецпроверка 1-2-3 күндө тез текшерип, таза болсо иштетип аттык да. Ошол себептен мен ушу жаштарга аябай ыраазымын да. Буюрса Кыргызстандын келечеги жакшы болот, анткени мындай креативный ойлогон, элге күйгөн, мына кечөө деле жанагы встреча болбоду президентте тиги волонтерлор менен. Алардын сүйлөгөн сөзүн угуп алып мен дагы аябай сүйүндүм. Ушундай жаштар бар экен депчи. И Москвада да дагы көп экен. Тиги ошо Екатеринбург, Новосибирск,
биздин генконсулдар менен мага информация берип турат да. Алар дагы ошо ыктыярчылар, ошол тиги өзлөрү. Мына бир нерсени дагы айтып коеюн. 17 марттан 4 майга чейин биз ошо демөөрчүлөрдүн анан ошо элчилик чогулткан өзлөрүнүн акчасына биз элди бактык да, ачык айтканда. 4 майга чейин акча келбей турган. Анткени баягы майрамдар болуп калып, башка ушундайлар болду. Анан кийин анан биз тиги өкмөттүн тиги каражатын ысырап кылдык да. Ошол себептен мен ойлойм, бул жерде буурса бардыгы жакшы болот. Үч эле маселе: тартип, сабырдуулук анан ынтымак. Ошону кармасак, кыргыз элибиздин, кыргыз мамлекеттин келечеги бар деп ойлойм.